Акыркы төрт күндүн ичинде Кыргызстан деген мамлекет, Кырсыкстан деген мамлекет кайрам калды да. Кызыл күндөрүбүз кыргын күнгө, майрам күндөрүбүз кайрам күнгө айланды. Мен тизмектеп берейин. 5 ноябрда жол кырсыгынан 5 адам, 6 ноябрда 14, 7 ноябрда 4, 8 ноябрда 4. Бүгүн таңкы саат 4-тө Токмоктон дагы бир киши от үйүнө кетти. Тактап айтканда 5 күндүн ичинде 30 киши жол кырсыгынан от үйүнө кетти. Мен түшүнбөйм, мына Кыргызстанда бүгүнкү күндө каскадерлордун кастингке же шумахерлердин тренинг өтүп жатабы. Килейген 9 миллион каркор Нью-Йоркто 1 жылда жол кырсыгынан 201 адам өлөт. Бизде 1 айда 200 адамга чыгып атпайбы? Президентибиз Алмазбек Шаршенович 17 июлда ушу жол кырсыктарына атайын коопсуздук кеңешин жыйын өткөрүп, иш мерчемдерин тактап талап койгон. Өкмөт башчысы Сапар Жумакадырович биринчи эле ишин, өкмөт башчылык ишин жол кырсыктары боюнча маселеден койгон. А кана жыйынтык? Бизде 2 жыл мурун Ички иштер министрлиги патрулдук милицияны түптөгөн. Реформа деп килейген каражат, акча каражаттарын кетирген. Жол кырсыктары азаят, кылмыштуулук азаят деген азайдыбы? 2 эсе көбөйбөдү. Реформа иштеген эмес. Демек тескери кеткен. Патруль деген бул айланып жүрө турган топ. А бизде майлер айланып жүрөбү? Айланабы? Байланып турат да. Чоң дарактын түбүндө, светофордун түбүндө радарды коюп алып. Патруль деген түшүнүк бул айланып жүрүш керек болчу. Бир аймакты же бир тармакты. Андай болгон жок. Жоопкерчилик эч ким тарткан жок. Күндөн күнгө жол кырсыктары адам эй, Сирияда согуш болуп аткан жерде бир күндө ушунча адам өлбөйт болуш керек. Илгери согуштан келчи. Баланча киши окушту, түгүнчө киши окушту деп. Фронттон келгенде эле суотка келип атпайбы? А ички иштер министрлиги эмне кылып атат? Мен ичим жылып атат да ушул ички иштер министрлигине. Же булар ОПГ менен күрөшүп атабы, же ОПГ булар менен күрөшүп атабы? А реформадан такыр нерсе жок. А генералдарды алып атат. Коопсуз шаар деген долбоор бар болчу. А бүгүн бюджетте акчасы жок. Жоопсуз шаар долбоорун айлантып салды. Ким күнөлүү? Кыргыз телекомдун башчысы сол коопсуз шаарды өзүбүз эле жолго салабыз деп айткан болчу. Аны кызматтан алып салды. Эң жакшы иштегендиги үчүн. Мына өкмөттүн жол кырсыгына болгон, коопсуздук шаар болгон кызмат ушундай болуп атпайбы? Мен сунуш келтирем, Дастан Артисбекович. Муну күтүп отура бербеш керек. Президент талкуулады, өкмөт башчысы талкуулады. Өкмөттүк саат өткөрүп, ушул жерге ички иштер министрлигинин баардыгын отургузуп алып, бул жаатын эмне ишмерди кылып жатат? Иликтейк, жоопкерчиликти бирөө тартсын да. Эмне үчүн мындайга келдик? Эмне үчүн 2 жыл мунуку реформа канча каражат кетти? А эмне пайда таптым? Жок да. Эчтеке жок. Күнүгө АКПрессин соткасын карап отурасыз. Айланып кетейин ушу дагы бир. Мына бүгүн эртең менен дагы токмокто болду. Ошондуктан өкмөттүк саат өткөрүшүн талап кылам. Рахмат.